Sarısülüğünün izbasarı, tekti önerde tu ötüp jürgen jırau, Marat Sügürbay, Janqoja Batır dastanın jırlat, Oblıstık Filarmonianın 50 jıldığı ayasında ünbastılgan Ruhani Geşte, Dağıntı Batırdı'n yeldik jolundağı yerlik isteri dərpteldi. Janqoja Dırmuhammedlu azattıktan ahtuğun kökke götürüp, yeldik jolunda yerlik kürsetken kaharman, 300-ge dağıntı jayılgan atahtı batır. 19-cı ğasırdı'n 20-sın jıldarından bastap, Sır boyumen Aral Teniz'nin jağılağın konusundan ol, Kazaklarda Xiwamen jäne Qoqan xandıqtarının ezgisinden azat etken. Jalpı Janqoja Batırdı'n ömür jolun, yerlik isterin dərpteytin birneşe dastan tolğaula jazılgan. Bizge bugünkü günü sol dastandardın 6 nusqası jetip otur. Jır jüyrügi Marat Sügürbay sonun içinen Orniqbay Sultanov'tın Batır Baba dastanın 2 saatqa jo jırlap körerменнин кошеметине ие болду. Жыраулыктын эң бир маңыздуу өзеги бул дастан жырлоо. Мынекей сол устаздарыбыздын үлкен берген тәрим тәрбиеси менен эң алгач ирет Орнукбай Султановтун Жанкожо Батыр дастанын жырлап турмуз. Мен мазмуну улуттук рухтун уянууу, халыкка педагогикалык тарыхый тулгудан тагылым берүү, тәрбие берүү жаштардын боюна сиңирүү сыяктуу дүйнөлөрдү мейлинше камтыдык го деп ойлойм. Жалпы мен мазмуну бул bizim folklorumuzdaki asıl kondukları, tarihi jır dastandardı jaŋırtuu. Belgili jırau Profesor Almas Almatov bir dastan toluqtay aytıp şıgıu ekinin birinin kolunan kere bermeydi. Bul ülken dayındıkta teren izzenisti talap etedi. Al Marat sır jıraularının arasında munday auqımdı şağırmanı birinci bolıp orında otırdıydı. Ey jekege şık dep ayhaylap adamnın arın keltirdi. Osı bir kılgan ismen sol vaqıtta bir adam maydanğa qaray ımtıldı köp kazaktın işinin. Kıl jüyürüktün işinden şın jüyürüklerden şıgatın vaqtı geldi. Burun termeşi, jırşı bol kalıptasıp geliyatır edi. Bugün taŋda 2,5 saat bir dastandı bir öz jırlap şıgıu. Bul orındaушынын кәсиби деңгейин кала берди. Бүгүнкү таңдагы жыршы жырауларыбызда жыр хорунда канчалыкты бай дүйнө болуу керек экендигин мынекей билдирип отур. Руханий жаңгыруу жаңа Казакстан деп атканда да биз 1000 жылдык мура болуп 100 жылдыктарды аттап тарыхый дерек көз болуп келаткан осындай жырларды халыкка насихаттап отуруубуз керек. Сыр сүйлөрүнүн сарыкты Марат Сүгүрбай жыршылыкка жастайынан жакын. Бабадан калган саф өнөрдү өн боюна сиңирип өскөн ал бир нече республикалык, халыкаралык конкурс фестивалдардын лауреаты атанды. Эсми элге мәлим улагатты устаздардан таалим алган жырау бүгүндө шакирт тарбиялап, тек өнөрдүн туун көккө көтөрүп жүр. Жыр кешине келген агайын Сүгүрбайдын соңгулалыгына, талантына тамсанып, түктүрүп кошемет көрсөттү. Марат Сүгүрбайдын жыршылык өнөрүн тыңдадык. Бул деген керемет кой, талант кой бул. Осындайды колдообуз керек. Буну тек гана бул Кызылорда өңүрү эмес, бүкүл Казакстанга айналып чыгуу керек. Нагыз жыр элинин, сыр элинин өнөрүн көрсөтүү керек. Өткөнү бүгүнкү руханий жаңгыруу деген осы. Осы менен биз жаштарды, элди, урпакты казак деген улутту тәрбиелейтин бир маңызды шаранын бири болду. Бабаларыбыздын жырларын осы кезге дейин жеткизип аткандарына көптөн көп рахмет. Али де биздин кийинки жеткинчектерге да жете берсин деп ойлойм. Бир серпилип калдык чындыгын айтканда. Дастан өтө керемет, батырлык дастан болгондуктан ар казактын боюн шымырлататын бир делебезин коздуратындай ичинде бөлүмдөрү, салалары болду. Будан кийинки өнөрдүн туун устап жүргөн ага апкелерибиз, бауырларыбыз осы дәстүрдү жалгастырат деген сенимдебиз. Мине 100-ден жүйрүк атанган жыршы осылайша Жанкожа Батыр дастанын тапжылмасан 2 саат жырлап, жырга шөлдөгөн агайынын кумарын кандырды. Марат Сүгүрбай алдагы убакта Абылай хан, Кенесары, Наурызбай дастандарынын толук нускасын көрүлмөн назарына усунбак. Әкімдер Жолтаев, Төреған Қожахметов, Қызылорда телернасы.